Аллахым, апаларды аман кыл. Сөзүм ошол энемдин уктатканы. Көз ирмемде тургузган аппак таңы. Чоңойдум мен, ал кездер өттү десем, азыр деле таптап коет уктатканы. Эстен чыкса сезими катамдыгы, менин жытым апакем санамдыгы. Алыс жакта жүргөндө жаз келсе да, жаздын жыты жалгызым апамдыкы. Ыр жазсам, ырларымдын мазмуну сен, ырдасам, дабышымдын дарманы сен. Алыс чыккан жолоочу болгон менен, ой толгосун ойготкон кыялым сен. Мен кай жерге барбайын, эсимдесиң, эч өчпөгөн изи бар сезимдесиң. Апаке, мага арнаган жашооң үчүн Алла Таалам пайгамбар жашын берсин. Жан бердиң, жашоо бердиң жүрөгүмө, ал тургай мээрим төктүң көңүлүмө. Себеп болуп сен мени алып келдиң бул дүйнөнүн сыноосун түнөгүмө. Апа, Кудайдын мага берген белеги сен, а болсо сага берген белеги мен. Толгонуп 9 айда бүтүн кылган Аллахымдын жалгыз сүйгөн пендеси сен. Кайгысын билдирбестен мага күлөт, сен же деп ырыскысын мага түртөт. Көрүнбөйт деп маасынын иш жагынан, апакем жыртык носки кийип жүрөт. О Аллахым, өтсүн жылдар, жашка тийбе, апакемдин жылмаюусун такыр жийбе. Айланасын кыз келини жандап турат, уулу барда карылыкка баш ийдирбе. Айланасын кыз келини жандап турат, уулу барда каарылыкка баш ийдирбе. Күндөр өтүп, сагынычты.